Кана, атыңыз ким? Кайдалы. Мотивация жөнөтөйүн жедим эле. Оштун кайеринен элеңиз? Оштун Шейтөбө жактан. Шейиттөбөдөн, э? Өз бизге жакын жерден экен. Так, куран жаттап атасыз, э? Келгенде бери канча жаттадыңыз? Келгенде негизи төрт беш болуп калган, бирок эки пара менен келгем да, 1,5 пара менен келгем. Азыр төрт беш болуп калды. Алты. Алты, машалла. Андан сырткары медреседе устаздардан сабак аласыз? Ооба. Шеригиңиз ким эле, Азиз, э? Азиз, ооба. Так, дагы арабский курста азыр канчанчы курс болдуңуз? Алтынчы. Алтынчы. Английский курстачы? Speaking уровень, төртүнчү баскыч. Төртүнчү баскычта? Ооба. Разговорный кандай болуп калды английский боюнча? Ооба, нормально эле негизи. Мындай ой түшүндүрүп, тияктан бияктан деп айтыла турган болуп калдыңызбы? Жок, Кыргызстанда өзү сүйлөй турган болуп келгем негизи. Кыргызстанда 3 жыл окугансыз курстабы? Ооба, жок, өзүм мектеп түзүп да, мындай жакшы окуп. Эмне деген мектеп? А? Эмне деген мектеп? Частный мектеп, Азия Старт деген. Азия Старт деген? Ооба, частный. Оштун өзүндө, э? Ооба, Оштун өзүндө эле, Жидебит. Машалла, тогузду бүтүп келгенсиз? Ооба. Хорошо. Келгенден бери уже 6 ай марказ бүтүптүр да? Ооба. Английский дагы бүтүптүр да. Хорошо, алла ыраазы болсун. Азиз дагы ошондойбу? Жок, Азиздики өзү билет, башкача. Азиздики, Азиз да тогузунчу класс бүтүп келген, э? Ол сегиз бүтүп келген. Сегизди бүтүп келген, машалла. Хорошо, алла ыраазы болсун, берекесин берсин.